Жаматов медиа студиясы түз эфирин баштайт. Саламатсыздарбы? Менин аты-жөнүм Касиет Кубанычбек кызы. Бүгүн биздин студиябыздын коноктору онлайн университет платформасынын негиздөөчүсү, медиа эксперт Элира Турдубаева жана филология илимдеринин кандидаты, онлайн университет платформасынын демилгечилеринин бири Мукарам Токтогулова конокто. Биз бүгүн элет жеринде онлайн окуу канчалык жүзөгө ашты жана онлайн окуунун келечеги деген темага токтолмокчубуз. Анда алгач эле Элиражы ушу онлайн университет платформасынын түзүлүшү боюнча биздин көрөрмандарга, угармандарга түшүндүрүп кетсеңиз. Рахмат. Бул онлайн университети бизде акыркы пандемияга байланыштуу ушу 16 мартта баарыбыз карантинди локдаун башталды. Ошол карантин башталгандан кийин эле бир айдан кийин майдын 1-inde ачылды. Онлайн университеттин демилгечи тобунун мүчөлөрү Кыргызстандын алдыңкы университеттеринин алдыңкы окутуучулары жана чет өлкөдө билим алып, окуп, иштеп жүргөн биздин мекемедештерден турат. Бул негизи эмне үчүн ачылды? Себеби биринчи пандемия себеп болду десек болот. Пандемиядан улам көп биздин билим берүү системасы, мекемелери онлайн билим берүүгө өткөндүктөн бизде ошо мугалимдерде, ата энелерде, окуучуларда ошо онлайн окууга даяр эмес болчу да. Ошону биз жардам берели, мугалимдерди окуталы, алардын ошо онлайн санариптик билимин жогорулаталы деген максат менен ачылды. Ошондой эле дагы башка көп максаттары бар. Онлайн университети деги эле Кыргызстанда билим берүү системасында реформа жасоо максатында ачылды. Ушу кайдыгер карабастан 30 жылдан бери көптөгөн маселелер токтолуп калды. Билим берүү бизде дүйнөлүк стандарттан дүйнө жүзүнүн алдыңкы өлкөлөрүнөн 20-30 жыл аркада калдык десек жаңылышпайм. Ошон үчүн биз кайдыгер карабастан ошол билим берүү системасынын көйгөйлөрүн чечкенге кичине болсо да өзүбүздүн салымыбызды кошолу деген максатта ачылдык. Чындыгында эле ошо карантин жаңы башталганда билим берүү тармагы болобу, кайсы тармак болбосун, мындай туңгуюктап туруп эле дагы эмне болот, кандай болот, өзгөчө балдардын билим алуусу дагы чоң маселе болуп турган, мугалимдердин сабаттуулук боюнча билим деңгээли жетишсиз болуп турган. Ошол учурда сиздер кайсы платформаларды колдонуп, кайсы аймактарга сабак бердиңиздер? Биз ошол майда ачылганда эле вебинарлар менен баштадык. Жана бул Кыргызстандын баардык аймактарынан, тоолуу аймактардан, 7 облусунан, райондордон, айылдардан мектептин мугалимдерине, университеттин мугалимдерине ушу санариптик сабаттуулугун жогорулатуу үчүн ошо Zoom платформасы аркылуу вебинарларды өткөрдүк. Аларды санариптик сабаттуулукту үйрөткөн онлайн окутуу платформаларын аларга үйрөттүк. Google Classroom, Zoom, Jitsi, Google Meet ушулордун баарын жөнөкөй эле презентация жасаганды билишпейт экен көп мугалимдер. Google Drive'ты колдонгонду билишпейт, Google Doc, email адрестери көбүнкү жок экен. Ошо email ачкандан баштап ошол презентация жасап, видео сабак жасаганга чейин, ошол деңгээлге чейин алып келдик. YouTube студияны, YouTube канал ачканды, ал жака видео чыгарганды, ошолордун баарын үйрөтүп атабыз да. Ошол тек мугалим долбоорун баштадык. Ошол ал тууралуу да Мукарам эже кененирээк айтып берет. Мукарам эже сиз дагы айтып берсеңиз. Ошол онлайн университеттин платформасында биз тек мугалимди долбоор баштаганбыз. Анын негизги максаты ошол айыл жеринде өзгөчө иштеп жүргөн мугалимдер өзүнүн технологияларды колдонуу боюнча ушунчалык кызыктар экенин көрсөттү. Анткени пандемия учурунда аларга бир эле жол сабакты онлайн өтүү, анан ал үчүн көптөгөн нерселерди үйрөнүш керек болуп турду. Анан биз ошол тек мугалим деген долбоорду жарыялаганда Кыргызстандын баардык жагынан, Өткөндөн, Алайдан, Нарын бүт областтардан мугалимдер жазылышты. Анан биз дароо эле мындай буга чейин жана Элер айтып кетти, жалпы эле платформаларды үйрөттүк. Бunda жаңы механизмдер кирет. Бул Пердек деген платформа жөн эле технологияларды колдонуу эмес, аны салтуу интерактивдүү, анан жаңы бир усулдарды колдонуу жагынан, ошол мугалимдердин окуусундарын байытуу жагынан, көтөрүү жагынан абдан чоң жардам бере турган платформа болчу да. Бул кыргызчага жада орусчага деле которулуу платформа болчу.
Анан биз ошо онлайн университетинде Америкада иштеген Динара деген Индиана университетте иштеген кыз аркылуу ошол өзүмдү маалыматты алып, анан даярдап, биздинки айылда жүргөн мугалимдер ошону өздөштүрүп алып, абдан сүйүштү. Ал үчүн дегенде бул кайтарым байланышы бар платформада. Дароо эле сен сабакты ошол жерде өтөсүң. Сен жазганыңды окуучу жазса, мугалим баарын көрүп турат, каалаганга болот ошол жерден эле комментарий кылганга болот. Мындай класста эле жүргөндөй сабак өтөсүң да. Экинчи жагынан ушул платформада окутуусуңдар абдан алдыңкысыңдар. Ал жерде жөн эле сабакка келип айтып берүү эмес, жанагындай графикаларды колдонуу, ар кандай таблицаларды колдонуу, же болбосо сүрөттөрдү тартуу, ушул дагы сабакка көп кызыктуу болот. Анан силер билесиңер, баардык эле айылдын балдары телефондорду колдонушат, алар ушул нерселердин баарын мугалимден жакшы билишет да. Ошон үчүн сабакта кызыктуу болуп калат экен балагачы. Ушул сыяктуу жагынан онлайн университет көп эле жаңылыктар киргизди десем болот. Мугалимдерге жардамы жакшы берди окшойт. Бул алыс жакын дебей бир арена түзүп берген экен да. Мына ошо чет өлкөдөн дагы биздин мекендештер дагы тартылып жатты бул иш чарага. Ошого токтолуп. Ооба, чет өлкөдөн тартылганы кандай болуп калды? Биз биринчи ушуну баштап келгенде билим берүүнү жалпы камтыйт дейбиз да, мектептин, жогорку окуу жайлардын деп, анан жогорку окуу жайларда өзгөчө билим берип, бул изилдөөнүн абдан тез байланышкан. Анан ошон үчүн биз ушу чет өлкөдө окуп, өзүнүн докторлук иштерин жактап, же болбосо чет өлкөдө жогорку окуу жайларда мугалим болуп иштеп аткандарды дагы тарталы деп ойлоп, анан биз өзүбүздөн мурда окуп кеткен студенттерибизди азыр ошол жакта өзүнүн иштерин жасап жүргөн ушуларды кошуп тарттык. Алар деген абдан чоң биз үчүн жакшы нерселерди алып келишти. Анткени Кыргызстан, Борбордук Азия көп эле изилденип жатат, көбүнчө чет элдиктер тарабынан изилденип жатат. Анан ошо чет элде изилденип жатат да, алар англис тилде бүт иштерин жарыялашат, бирок Кыргызстанга жетпейт. Көп жаңы нерселерди ачып атышат, бирок кыргыз тилинде, кыргыз элинин өзүнө жетпей калат да. Анан ошон үчүн биз ошолор менен изилдөө багытында көбүрөөк иштедик. Алар өздөрүнүн изилдөө жаңылыктарын айтып беришти. Анан мына коомдо болуп аткан абдан көйгөйлүү маселелер боюнча дагы талкуулар уюштурулду. Билим берүү боюнча азыр элер айтып берет го, министрлик менен кошо дагы бир чоң иштер форум өткөрүлдү, мисалы үчүн. Ооба, билим берүү министрлиги менен бул августтун 20-ларында биз форум өткөрдүк, 3 күндүк форум. Июнда өткөрдүк, июндун 20-ларында 3 күндүк форум. Ошо пандемия учурунда, пандемиядан улам билим берүүнү кайрадан сарысып салуу, кайрадан аны карап чыгуу. Азыр түп тамыры менен өзгөрүп атат билим берүү, үйрөнүү. Бул форматы өзгөрүп атат, философиясы өзгөрүп атат, методикасы өзгөрүп атат да. Бул жакта азыр мугалимдин да ролу толугу менен өзгөрдү онлайн билим берүүгө өткөндө. Мурункудай мугалим эле сүйлөп, окуучулар уккан же бир тараптуу эмес. Азыр мугалим мындай ментор катары болуп калды да, мындай окуучу өзү аракет кылып, өзү траекториясын түзүп, өзү мындай окуш керек. Мугалим жардамчы гана болуш керек, жол көрсөтүүчү, багыт көрсөтүүчү гана. Ошон үчүн бул толугу менен өзгөрүп, мурунку биз билген билимдерди кайрадан карап чыгуу, rethinking, relearning деп коет да, бул кайрадан разучивать, билген нерсебизди унутуп, жаңы нерсеге өтүү деген болуп атат да. Бул бизде эле эмес, дүйнө жүзүндө болуп атат. Ошо онлайн билим берүүдө биз көрдүк, кемчиликтерибизди көрдүк да, буга чейинки эмнеге ушу окуучуну жакшы үйрөтө албай келдик бүгүнгө чейин, биздин берген билим жугумдуу болгон жок. Анын ошо кемчиликтерди онлайнда ачык айкын эле көрүнүп калды. Ата энелер деле көрсө керек, эмне үчүн мисалы англис тил үйрөнө албай атат, же математикадан, же физикага кызыгы жок. Себеби аны кызыктырып, аны жектирип балага сиңимдүү кылган мугалимдин компетенциясы көрүнүп калды да. Ошон үчүн биз технология бул технология, бирок ошо технологияны колдонгон мугалим да. Мугалим ошол технологияны жардамы менен дагы жакшы углубленно, дагы терең билим берүүнү өркүндөтүш керек да. Технологияны колдонуп, андан ары дагы жаңылап, полностью учебный план, окуу планын, методикасын жаңыртыш керек. Бизде ошол болбой жатат да.
болбой келген буга чейин. Эреже азыр ошо сиздер онлайн университет платформасы негизинде бир гана мугалимдерге эмес, ошо бир канча багытта алып кеттиңиздер да. Ата энелерге дагы кеңеш берип атсыңыздар, өзүнчө магистрант студенттерге дагы, жаш балдарга дагы ушунун баарын бир лаборатория кылдыңыздар да. Ушуларга токтолуп кетсеңиз. Биз 9 лаборатория ачтык. Бул илимий изилдөө, онлайн окутуу методикасы, балдар жана ата энелер, бул билим берүү деген бир эле мектепте билим берүү эмес, тарбия да анын ичине кирет да. Талим тарбия, жүрүм турум, негизги моралдык баалуулуктарды берүү бул биздин мектептен дагы болот. Ошон үчүн балдарды ата энелер менен да чогуу иштеп, үйдөн дагы ата энелер баланы кантип тарбиялаш керек. Ошон үчүн ата энелер жана балдар деген лаборатория ачтык, психологдорду чакырдык. Аякта мектепке чейинки, мектеп учурундагы балдардын психологиялык өзгөчөлүктөрү, чачыранды үй бүлө, мигранттардын балдары, миграциянын балдарга тийгизген социо-психологиялык таасирлери, компьютердин, интернеттин, социалдык тармактардын, компьютердик оюндардын балдарга тийгизген психологиялык таасирлери, ар түрдүү көйгөйлөр, зордук зомбулук, үй бүлөлүк зордук зомбулук, ушунун баарын карап биз ар түрдүү социалдык маселелерге дагы көңүл бөлүп, психологдорду чакырып атайын аракет кылдык Саресеп салганга. Анын сыртында илимий изилдөө лабораториясы деп ачтык. Аны Муктар эже токтолуп кетсеңиз ушу изилдөө боюнча. Ооба, илимий изилдөө лабораториясы деген кантип пайда болуп калды? Биз жана башында айтпадыкпы, билим берүү бул изилдөө менен байланышкан депчи. Анан ошого байланыштуу азыркы изилдөөлөрдү карап көрсөк, Кыргызстанда ошо билим берүүдө эле көп нерсеге артта калыптыр да. Мисалы үчүн изилдөө ушундай боюнча эч нерсе жок, анан ошол вебинарлардын негизинде изилдөө ушулардын китепти жазып, азыр чыгарып, анан бат эле алып чыгарып эле сатылып кетти да, азыр калган жок мисалы үчүн. Демек, мындай изилдөө багытында да жасай турган көп иштер бар экенин байкадык. Негизинен айтып кетсем, биринчи биз муну билим берүү багытында деп эле баштаганбыз да. Анан карап көрсөк, бул өзү эле кеңейип кетти бара-барачы. Мисалы үчүн бул жөнүндө билим берүү эмес, жана эгер айтып атпайбы, тарбия эмес, коомдун бүт маселелерин камтып калды. Зомбулук жана ошо пандемия учурундагы жана оору боюнча консультациялар берилди. Коомдун бүт баары. Ата энелер, айылдын жөнөкөй эле жашоочулары, окумуштуулар өздөрү чет өлкөдөн, Кыргызстандан, мигранттар, Россиядан, Турциядан келип атышты да. Германиядан ушулардын бүт баары кандайдыр бир ошо маселелер жыйылып калыптыр да, ушуну чечиш керек экен. Анан ошол пандемиядагы бир терс бир биз үчүн көйгөй болуп аткан маселе бизге деген жол ачып койду да, ушул маселелерди көтөрүп чыкканга, онлайн жолугушууларда ушуларды талкуулаганга, чечкенге дегендейчи. Анан биздин жана илимий лаборатория, биздин жергиликтүү жана ошол сырттан окуп аткан изилдөөчүлөрдү кошуп деп айтсам болот да. Ошо кызматташуулар менен чоң иштешүү менен жеңилдик катары ошол деп чыкты деп айтсак болот. Анан коомдо кандай маселелер бар экен, аны кантип изилдеш керек деген сыяктуу суроолор жаралды. Анан биз азыр көп багытта ошол изилдөө усулдары боюнча китептердин сериясын иштеп атабыз. Биринчиси чыкты, экинчи, үчүнчү китеп даярданып атат. Анан бул филология багытында, коомдук илимдер багытында, болуп улам бир саясаттануу багытында, тарых багытында болуп жатат. Сиздин ошо сабактарыңыз бир гана ошо мугалимдер үчүн эмес, университетте жогорку окуу жайларда иштеп жаткан мугалимдер үчүн дагы абдан керектүү болуптур да. Ооба, ошондой болду. Биз ошол сабакты бир-эки алган кишилер өздөрүнүн коллегаларына айтып, анан алар кайра келип, кээ бир университеттер өздөрү чакырып бизге ошо изилдөө усулдары боюнча вебинар өткөрдү. Мисалы үчүн Арабаеванын аспиранттарына өткөрдүк. Андан сырткары өзүнчө биздин дисциплина боюнча изилдөө усулдары боюнча сабактарды өткөрүп азыр филология боюнча аяктап атат ошол курстарчы. Ушундай муктаждык бар экен да. Ошол жаңы усулдарды үйрөнгүсү келишет экен. Ошону колдонгусу келет экен. Ошол жагынан жардам берип атат деп ойлойм. Эреже ушу сиздер бир канча жылдан бери ушу билим берүү тармагында иштеп жүрөсүз, анан ошо негизи мугалимдердин, окутуучулардын квалификациясын жогорулатуу боюнча кандай өзгөртүүлөрдү киргизиш керек? Бизде бул эң көйгөйлүү маселе. Биз башында эле мугалимдерди топтоп, алысты Алай районунан, Панфилов айылынан, Баткенден, Лейлектен, бүт тоолуу аймактардан, узак
областтардан мугалимдер топтоп көйгөйлөрүн сураганда алар айтышкан ошо повышение квалификации да ошол бизде жок 5 жылда бир болот и болгондо дагы биз аны мектеп төлөп бергенге эмеси жок деп айткан. Себеби дегенде аны барыш керек Бишкекке же Ошко, жатыш керек гостиницага, жол киреси керек, аны окутуш керек бир жума. Ошон үчүн бул бюджетте акча жок. Биз повышение квалификации канча 10 жылдан бери бар электер бар экен. Анан ошондон кийин биз мугалимдердин повышение квалификациясын кылышыбыз керек экен деп ушуга көп көңүл буруп курстарды ачтык азыр. Ал курстар абдан арзан эле болду. 700 сом бир курсубуз, 36 сааттык, 72 сааттык курстарды ал жакта ошо онлайн окутуу методикасынан баштап ошо интерактивдүү инновациялык билим берүү методдору, сынчыл ой жүгүртүү аркылуу кантип кыргыз адабиятын бериш керек, тарыхты ошондой жаңыча методиканы колдонуп билим берүү системасын өзгөртүү үчүн повышение квалификациядан баштадык. Азыр бизде Кыргыз академия образования бар, Арабаев университети бар, анан билим берүү министрлигинин астында республикалык мугалимдердин эмесин жогорку квалификациясын жогорулатуу борбору бар. Ошол 3 жерде курстар бар. Бирок биз алардын курстарын карап чыктык. Алар деген мындай канчалык эффективдүү, канчалык натыйжага жыйынтык берип атат, бул боюнча өзүнчө изилдөө жасаш керек. Деги эле бизде билим берүү тармагын изилдеген адам жок да. Ошо педагогика илимдери бүт ушу изилдеш керек социологдор. Эмне үчүн бизде ошо билим берүүнүн кандай көйгөйлөрү бар, биздин балдар неге үйрөнө албай жатат, же мугалимдер неге үйрөтө албай жатат, методикасы туура эмеспи, же мамилеси туура эмеспи деп изилдөө керек биринчиден. Экинчиден ошол повышение квалификации натыйжа бербей жатыптыр буга чейинки өткөрүлгөн сабактар. Мындай точечно болуп эле 1-2 жерде болуп жайылбай жатат да, масштабирование жок. Ошо биздин максатыбыз масштабирование кылуу, Кыргызстандын булуң бурчундагы тоолуу аймактагы мугалимге да үйрөтүп, ал мугалим дагы технологияны колдонгон тек мугалим боло алат. Бир эле тек технологияны жакшы билген эмес, методиканы жакшы билген да мугалим болсун деп ушу повышение квалификацияны колго алдык. Себеби буга чейинкилер натыйжа берген жок. Азыр бизди Facebook аркылуу да түз эфирден көрүп атышат. Ошол жерге да суроолорун калтырышты. Мектеп мугалимдери үчүн онлайн университетте кандай курстар бар деп жогоруда айтып кеттиңиз. Ошого да кошумчалап кетсеңиз дагы кандай курстар бар деп суроо келди да. Мектеп мугалимдери үчүн ошо технологияларды үйрөнүүдө өзгөчө ошо Пердек деген платформаны үйрөтөбүз. Quizlet деген бар. Мисалы үчүн Пердек интерактивдүү сабак өтүүнү үйрөтөт. Ал колдонгон мугалим өзүнүн эле окутуу усулдарын бир топ жогорулайт да, анткени ал жерде даяр шаблондор бар. Мисалы үчүн ошо сыймой жүгүртүүнү өстүрө турган шаблондор, ошону эле өзүнүн сабагына ылайыктуу колдоно берет да. Булардан ыңгайлуу, анткени мугалимдин ишин да жеңилдетет деп атчы. Өзгөчө мына гуманитардык багытында абдан жакшы. Математика мугалимдери үчүн деле, тагылимдер үчүн деле абдан жакшы формулаларды киргизгенге болот, ал жерде ар кандай практикаларды колдонууга болот. Экинчиден Quizlet деген бар, бул көбүнчө тилди үйрөнгөн, берген сабак берген мугалимдерге жакшы, анткени ал жерде эгерде чет тилин, орус тилин азыр көйгөйлүү болуп атпайбы бизге, ошолорду үйрөнүп. Ошол үчүн мындай аудирование деп коет го, угуу, окуу, анан жазуу деген көндүмдөрүн өстүрүүдө абдан ыңгайлуу платформа. Андан сырткары биз азыр эле айтып өттүк, жаңыдан ачып атабыз, ошо кыргыз тилинде сыймой жүгүртүүнү өстүрүү. Андан сырткары сыймой жүгүртүүнү өстүрүү деген сабактарды кантип өстүрөбүз, ушундай сабактар сунуштап атабыз. Бул дагы кеңейет, бул хизмет. Бул сабактарды бир гана ошо мугалимдер эмес, башка жарандар деле үйрөнсө болобу? Дегенде мисалы азыр жаран катары менин деле кызыгымды алды да, сын ой жүгүртүү баарыбызга керек нерсе эмеспи? Ооба, албетте болот. Мисалы үчүн Пердекти биз биринчи башында мектеп мугалимдерине арнап чыгарсак, аябай көп жогорку окуу жайлардын мугалимдери жазылып баштады да, карасак алар да билбейт экен да, жогобузда мектепте айылда жүргөндөрү да билбейт депчи. Шаарда мына Бишкекте эле белгилүү эле вуздун мугалимдери дагы ушуга кызыгышты. Биз өзүбүз деле биринчи Пердекти кандай кызыкканбыз да, анан үйрөнгөнбүз.
же болбосо ошо Quizlet'ти алсаңыз, кечке жазып отургандан кийин даяр платформа менен ошону үйрөтүп коюп атанып калат. Анткени эгерде сиз англис тили мугалими болсоңуз, ал жерде даяр дагы материалдар бар да, мисалы уктуруу боюнча, окуу боюнча, аны эле алып эле сабагыңызга колдоносуз. Окуучулар үчүн абдан кызыктуу да, анткени ошо телефону менен, компьютер менен ошолорду жасап, жеме кагаз алып эле жазып отура бербейчи. Ошол методдо алат. Анан журналисттер дагы кызыгып атат, кээ бир курстарга ушундай. Анан айттым го жана башында, бизге окуучулар, мугалимдер эле эмес, бүт коомдогу жана аялдарды карата зомбулук дегенде, аялдар киришти, аябай бүгүн эле карапайым эле айылдын эле аялдары деп өздөрүнүн историяларын айтып беришти ушундай да. Зомбулуксуз мамиле. Ооба, зомбулуксуз мамиле деп азыр дагы бир нерсе, бул онлайн университетте биз биринчи жергиликтүү эле мындай окутуучулар баштап атпайбыз, бирок азыр башка чет элдеги дагы уюмдар менен кызматташуу башталды. Мисалы үчүн Индия менен биргеликте зомбулуксуз мамиле куруу деген абдан терең, философиялуу, биздин коомго эң керек нерсе чыкты да. Анткени сиз билесиз, азыр биздин коомдо саясатта деле, жөнөкөй жашоодо деле аялдарды сабашып, балдарга зомбулук көрсөтүлүп атат, саясатта мынтип зомбулук мамилелер колдонулуп атат. Ошону окутуп чече турган ушундай бир индиялыктар менен бирге бир курс ачылып, ал англис тилинде болот, элдер отуруп атат. Элдер аябай көп келет ушул курска да, аябай кызыгып. Ага дагы Кыргызстандан, чет өлкөдөн катышып атышат да, анткени англис тилинде да болот. Андан сырткары украиналыктардын бир платформа иштеп чыгышкан экен. Польша, украиналыктан дагы. Польшада ошол окутуу платформасын иштеп чыккандар өздөрү чыгышты да, силер менен иштешели деп. Ал жерде алар ошол, мисалы үчүн биз пердекти колдонсок, ал кайсы бир убакытта төлөнүш керек да. Quizlet'ти колдоно бересиз бекерде, бирок жакшы эмелери, иштерин төлөп колдонуш керек. Бул болсо ошолуктар өзүнүн платформасын даярдап берген, аз келгенсе кыргыз тилине которгонго уруксат беришип, ошол командалардын бүт баарын жана менюларын кыргызчалатып, анан бизге бекер мугалимдерге бул колдонгонго уруксат берди. Анан бул айылдын мугалимдер үчүн өтө жакшы, анткени бизде даяр мугалимдер үчүн платформа деле жок экен. Билбейм, дагы бир модул системасы жок. Модул система жок экен. Көбүнчө эле WhatsApp менен окутуп атышат. Азыр ушул боюнча да суроо келди да. Эгерде мугалимдер угуп жатса, мен баарын айтат. Universality деген курс башталды. Бул ошол платформаны үйрөтөт. Ал жерде бүт командалар, менюлар кыргызча, кыйналбайсыз. Сабагыңыздын тапшырмалары дагы, аткарган иштериңиз да баары ошол жерде болот. Баллону дагы программа өзү эле жасап коет, мугалимди кыйнабайт. Тесттерди дагы өзү эле баалап коет да, ошону колдонгула, ошого келип үйрөнгүлө деп атабыз. Акысыз бул, бекер. Эч кандай акча төлөбөй, канча калса колдонуп жүрө берет. Мисалы, пердекте бара акча төлөгөнгө туура келет. Азыр WhatsApp боюнча дагы сөз болуп кетти. Как раз ушу WhatsApp боюнча суроо келип калды. WhatsApp менен тапшырма берип, кайра жооп алганды онлайн окуу деп айтса болобу? Айылдарда ушундай эле форматта окуулар болду деп. Айылдарда эле эмес, Бишкек шаарында деле болуп атат. Азыр эле сүйлөшүп келдим. Онлайн окутуу деп коюп эле WhatsApp'тан PowerPoint презентацияны жиберет экен мугалим. Анан тапшырманы берет экен, жаңы теманы презентация менен жиберип коет экен. Анан студент окуучулар аны көрүп, презентацияны WhatsApp'тан угуп, аудио эмесин, голосовойн, ошо тапшырманы аткарып, кайра мугалимге жиберет экен, сүрөткө тартып. Бул онлайн окутуу эмес. Бул такыр онлайн окутуу. Даже керек болсо Zoom дагы онлайн окутуу эмес. Zoom видеоконференция платформасында студент кирип коет дагы, камерасын өчүрүп коюп уктайт, чай ичет, эшикке чыгып кетет. Иши жок, мугалим сүйлөй берет, ал жөн эле киргизип койгон. Не десе интернетим слабый деп камерасын өчүрүп коет. Ошон үчүн бул онлайн окутуу эмес. Онлайн окутуу деген бул ошо Пердек, Quizlet, Universality, ушу платформаларды 5-6 платформаны колдонуп, ар тараптуу билим берүү, и видео, и аудио, и түзмө-түз байланыш, жекеме-жеке байланыш, бул деген ар тараптуу болуш керек да. WhatsApp бул такыр онлайн окутуу эмес. Ал эч кандай натыйжа бербейт. Бул мугалим дубалга эле сүйлөп аткандай болот да, студентке эч кандай жугумдуу болбойт. Ал түшүнбөй калса бир жерин кантип сурайт мугалимден? Түшүнбөй калса голосовой менен бул жерин түшүнбөй калдым деп айтат экен. Ал мугалим ар бир студентке түшүндүрүп отурбайт да. Ошон үчүн бул сөзсүз деген башка платформаларды өздөштүрүп, өзгөчө Moodle системасында курулган Universality, Google Classroom. Бул Universality-де
бүт баары бар, тапшырмалар, көнүгүүлөр, лекциялар, бүт баары бар да. Студенттин ошол немеге кирип, универсалитиге канча саат убактысы өттү ошол жерде, эмне кылды, кайсы секцияларга кирип чыкты, кайсы тапшырманы аткарды, кайсыны аткарбай койду, эмнени окуду, эмнени окубай койду, баарын көрүнүп турат ар бир кадамы. Ошон үчүн ушул платформаларды колдонуш керек. Ошондо гана толук онлайн окутуу болот. Азыр жаңы методикалар толтура чыкты, жаңы платформалар. Азыр эле мына украиналыктар 150 платформа ойлоп табыптыр. Европейский союз грант берип, дүйнө жүзү боюнча айтишниктерге 150 платформа иштеп чыгыптыр. Бул Zoom же эмеле эмес, 150 платформа, баары акысыз. Буларды биз англисче, аларды биз кыргызчага которуп, бул жакта мугалимдерге үйрөтөлү деп жатабыз. Жок дегенде 10-15 платформаны. Алардын ар түрдүү функциясы бар. Физиктерге өзүнчө, химиктерге өзүнчө, музыка сабагы өзүнчө, физкультура сабагынын өзүнүн платформасы, сүрөттүн өзүнүн платформасы бар. Ошон үчүн бул платформаларды иштелип чыкты. Биз кайра велосипедти кайрадан иштеп чыгыштын кереги жок. Ошону эле алып кыргызчалаштырып, ичин толтуруп, мугалимдерге үйрөтүп, окуучуларга үйрөтүп, ишке киргизиш керек да. Бул деген азыр искусственный интеллектти колдонуп атпайбы? Искусственный интеллект мугалимдин ролун аткарып атат азыр. Ар түрдүү ассистенттер пайда болду, Google ассистент, Alexa, Siri, мисалы азыр мындай колонка сыяктуу бар. Аяктан кыргыз каганаты качан курулган десе 1800 мынчанчы жылы деп айтып коет. Ал мугалим келип алып айтыштын кереги жок, ал эле айтып коет, робот эле да. Ушундай биз доордо жашап жатабыз. Бул augmented reality, virtual reality деп виртуалдык чындыкта физика сабагын, көпөлөктөрдүн дүйнөсүнө саякат, динозаврларга саякат, отуруп алып дүйнө жүзүнүн музейлерин баарын саякат кылып чыкса болот 3D менен, HD менен. Иммерсивдүү технологияларды колдонуп, ошол тарапка кетип атат билим берүүнүн келечеги. Биз болсо биякта WhatsApp менен отурабыз дагы деле. Негизи ушу WhatsApp менен сабак болотунда бир билим берүү тармагынан болобу айтор көзөмөл болдубу бизде? Айтыш кыйынго, мен башка жагынан айтайынчы. Ошо айылдын мугалимдин көзү менен айтканда, мен өзүмдүн мурда чогулткан кыздар, ошол айылда иштешет мугалим болуп. Ошол айтат да, биз аябай кыйналдык, тезирээк деп ачылса экен дейт. Анан түшүнүктүү эмне болгон, анткени бул жанагы технологияларды колдоно албай атат да. Анан WhatsApp менен сабак өтөм дейт. Сабак тапшырманы жөнөтүп койсоң, жооп берсе жооп берет, жооп бербесе жок дейт. Ата-энесине чаксаң, ата-энеси түшүнбөйт дейт. Анан ортодо эле мугалим кыйналып атат дейт. Сабагым өтө албай атам дейт. Артта калып атам дейт. Мен ошол баланын келечеги үчүн ушунчалык жүрөгүм ооруп атат дейт да. Ар биринин үйүнө бара албайм мен дейт. Ошентип аракет болот. Анан жанагы видеолорду эле таркап кетпеди, үйүнө алып барып, айласы кеткен үйүнө барып окуткандарычы. Ушул эми мугалим туш келген кыйынчылык да, бул эми жалгыз мугалимдин маселеси эмес да, бул коомдун маселеси. Ошону деген биздин кол жетиш керек да, башкача айтканда билим берүү тармагы же бул деген сыяктуу. Анан ошого жардам ушул платформаларды үйрөтүү да. Ошол платформаларды үйрөтсө, анан чын дагы эле сабак натыйжа болот. Биз билбейбиз да качан бүтөт, бул анан качан окуулар ачылат, анан жыйын качан ачылат деп отура бергенде эч нерсе чыкпайт да. Анан албетте бул натыйжасы начар, албетте. Анткени кээ бир жерде ошол эле мугалимдер айтат, интернет тартпаган жерлер бар экен да. Интернет тартпайт экен, анан алар ошол кантип сабак өтүшөт? Кандай алып? Өтүлбөй эле калды деп айтсак болот да. Анан экинчи жагынан бул пандемия башка бир маселени да бизге ачып берди да. Билим алуу деген бул мындай дайым эле бир жерде отуруп алып эле мугалимге үйрөтүп отурган нерсе эмес экен. Билим алуу үзгүлтүксүз өзүң изденип үйрөнүшүң керек экен да. Ошону биздин мугалимдер да азыр эсине алыш керек да. Биз өзүбүз да изденүү аракет кылып, ушундай бир вызов болуп атабы, челлендж. Анда биз өзүбүз да аракет кылып үйрөнөлү, курстарга ачалы деп аракет кылса болот да. Ушул жагынан алсак. Анткени азыр технологиялардын коому, анан биз эми эртеңдик деп ачылат деп отура берсек, анда катылат да калабыз. Бул деген мүмкүнчүлүк болду, ошону үйрөнгөнгө. Анткени бул болбосо, бул онлайн вебинарлар болбойт эле, ушул технологияларды үйрөткөн. Азыр бүт баардык жакта массалык түрдө ушуга багыт алып баары үйрөтүп атышпайбы, ошондон пайдаланып үйрөнүп баш керек да. Жогоруда Мукара Межит айтып кетпедиби, элдерчи ошо интернет тартпаган аймактар бар экен деп. Чындыгында интернет тартпаган аймактар көп экен да биздечи. Анан ошо онлайн билим алууда алар такыр эле билимден алыс болуп калды да. Кантип ошол интернет менен байланыштырып, кантип онлайн тармагын өткөрсө болот аларды?
Бир эле алыста тоолуу аймактарда интернет тартпаган жерлерде эмес, шаарда деле, Бишкекте деле мына шаардын так ортосунда жашаган университеттин мугалимдеринин деле бирөөнүн 3 баласы бар экен, бир эле лэптобу бар экен, бир телефону. Аны талашышат экен, жетпейт экен. Атасыныкын талашат экен, атасыныкын же эми жетпейт экен. Мына шаарда деле ушундай экен да, бирөөнүн жалгыз кызы бар экен, и то анын лэптобу жок экен да, телефон менен отурат. Ошон үчүн шаарда ушундай болуп атса, айылда андан бешбетер да. Айылда интернет жок, интернет эле жок эмес, ал гаджети да жок болуп атпайбы, лэптоп, телефону да жок болуп атпайбы. Биздин Тердекти колдонуш үчүн, онлайн курстарды өтүш үчүн, видео сабактарды өтүш үчүн чоң объемдогу интернет, ылдамдыгы жогору интернет керек. И ошону көтөрө ала турган памяти күчтүү бир эме керек да, компьютер керек. Ошон үчүн биз деген бул айылдарда интернет жок жерде биринчиден ал жака интернети бар жерлер бар да, шаардын айыл өкмөтүндө же бир мектепте бар, ошо короосунда, ошо Wi-Fi бар жерлерге же барып ошол жерге бир эмелерди ачыш керек да, мүмкүнчүлүк, библиотека болобу, келип ошо китепканада дистанцияны сактап ошол жерде окуй беришсин, интернети бар жерде. Ошо гаджеттерди алып беришибиз керек, мамлекет жеңилдетилген льготалар менен банктар аркылуу кредитке бериш керек, рассрочкага алып бериш керек, же акча топтоп көңүлдүүлөр краудфандинг кылып аларга алып бериш керек. Мунсуз бул пандемия бүтөт дейли, бүтөт. Бүткөндөн кийин деле технологияны колдонуу токтобойт. Үйрөнүп калышты, мугалимдин ишин жеңилдетти, нагрузкасын. Буга чейинки рутина кайталанган нерселерди бул интернет эле, компьютер эле жасап коюп атпайбы. Ошон үчүн келечекте дагы колдонгон уланта беришет. Мындан да жакшы улантат. Азыр аябай сонун платформалар чыгып атат. Ошолорду дагы өздөштүрүп, бул билим берүүнүн ошо кемчиликтерин биз жок кылышыбыз керек да. Ошо сынчылоо жүзүктүн киргизип, ошо так илимдерди кантип жакшылап үйрөтө алабыз. Ошо математика, физика, химияны канткенде жакшылап үйрөтө алабыз. Бизде азыр баары эле мисалы экономист, юрист болуп кетти, азыр инженер, техникалык илимдер, ошол программирование, аларды билиш үчүн так илимдерди жакшыртышыбыз керек. Бизде ошол деги эле кесиптер өзгөрүп атат да, компетенциялар өзгөрүп атат. Ошо университеттер 30 жыл жөн эле аркада калышты. Университеттер азыр мына лабораториялары жок, инфраструктурасы жок, практикалык сабактар жок, сектор менен иштебейт, өзүнчө университет өзүнчө, сектор өзүнчө кетип атат. Ошон үчүн жумушсуздук пайда болуп атат. Компетенттүү бүтүрүүчүлөр жок, тажрыйбалуу жумушчулар жок. Ошон үчүн бизде деген баардык эмени кайрадан ойлонуштуруп чыгып, кесиптерди, жаңы кесиптерди ачып, ушундай толугу менен түп тамырынан өзгөртө турган реформа керек болуп атат. Анан ошол бизде деген жок болуп атпайбы, ушундай стратегиялык, узун пландуу бир кадамдар жок болуп атат да. Буну мамлекет, өкмөт, коомчулук чогуу жасаш керек да, бир эле мамлекетти күтүп отура бербей. Бул абдан көйгөйлүү маселе да. Биз Кыргызстан бул өнүгүүдөн артта калып баратабыз да. Бул негизги өнүгүүнүн негизги драйвери, негизги түрткү берген нерсе билим берүү. Билимди өнүктүрмөй сайын экономика өнүкпөйт, бизнес өнүкпөйт, өлкө өнүкпөйт. Ошон үчүн биз биринчи билимге аябай көп инвестиция кылышыбыз керек. Аябай дыккат менен, аябай терең учебный пландардан баштап бүт эменин качество, сапатын өзгөртүшүбүз керек да, билимдин. Өзүбүздү алдап жүрө бербей, мындай чындыкка көзүбүздү ачып, пандемия элек болду да, элек болуп мына деп көрсөтүп койду, билимдин ким экенин көрсөтүп койду. Ошон үчүн биз пандемия бизге бир тачок түрткү болуш керек да. Биз ушу жаңы нерселерди үйрөнүп, биз өнүгүүдөн артта калбай, өзүбүздү өзүбүз өзгөртөлү деген бир эме болуш керек, чакырык болуш керек да. Мукаррам эже, жана жогоруда да сүйлөшүп отуруп сиз айтып калдыңыз да, сабактар азыр салттуу түрдө өтсө дагы, бирок онлайн платформасында сабактар жүрүп атат депчи. Азыр деле ошол мугалимдердин кызыгуусу кандай болуп атат, акимдердин катышуусу болуп атабы? Азыр деле кызыгып атышат, анткени бул жерде жөн эле технологияларды колдонуп калуу эмес, негизи сабактагы окутуу усулдарындагы жаңы нерселерди үйрөнүп атышпайбы. Мисалы үчүн, эгерде филологияны да айтып карасак, биз баардык мектептерде адабият деген сабак бар. Ошо адабият деген сабак боюнча бир окутуу
методикалык пособияларды карап көрсөңүз, ал жерде тапшырмалар проекциялуу да, муну окуп бер, муну айтып бер, же буга сочинение жаз, изложение жаз, же суроолорго жооп бер деп коет да. Ал эми азыр сыной жүгүтүн өстүргөн, ошо тапшырмаларды кызыктуу кылган усулдар бар да. Ошолорду колдонуп анан өтсө, мугалим өзү эле кызыгат. Мен айтып атам го, бизде кээ бир катышуучулар бар, ар бир курска келип жүрөт. Ал тиги бул курска да жазган, тиги да жазган, кайры эле дагы келдим буга да башка курска жазган. Эмне берип атсаңар ошону алып атабыз дейт да. Анан мен таң калдым ушугачы, бизде мугалимдердин өзүндө бар экен да кызыгыч. Бир мугалим айтып аткенде, ой мен деген бүгүн эме интернетти жакшы тартпайт, мен азыр дөңгүл чыгышым керек дейт да, бийик жерге чыгып байланышта болуп ушу сабакка катышышым керек дейт да. Ооба кызыгуу бар, анткени бул жөн эле технологияларды үйрөтүү эмес, бул ошондой усулдарды, жараша сабак өткөндү, сыной жүгүтүн өстүргөндү, ушундай кылып атат. Андан сырткары жеке кызыкчылыктар менен дагы ачкандар бар. Жана зомбулуксуз мамиле куруу дегенди айтат го, мугалимдер эмес, бүт көңүлүн бүт ушулар катышып атат. Сен ушу пандемия учурунда дагы аябай көп сөз болду го, баягы онлайн окуу бул окуу эмес экен, балдардын сабакка болгон мамилеси аябай төмөндөп кетти дегенчи. Анан онлайн окуунун дагы сапатын жогоруда программаларда айтып атасыздар, ушуларды үйрөнүш керек деп, дагы кантип сапатын элдин онлайн окууга болгон мамилесин кантип өзгөртүшүбүз керек? Ооба, жаңы эле бир ата эне менен сүйлөштүм, Шаардан эле Бишкекте, Шаардын мектепке барат экен, 3 баласы. Балам стресс болуп атат дейт, 3-класс. Стресс. Сабак башталды, WhatsApp'тан келди тапшырмалар, презентациялар десем, көзүм жалдыратып, мойме кылат дейт. Анан мен урушам дейт. Анан урушпасам эмне кылайын, сабактан калып атпайбы дейт. Анан ата эне дагы стресске түштү, бала дагы стресске түштү. Себеби ал кантип жетпей жатпайбы, ал WhatsApp'тан окуткан, ал эми Zoom'дан окуткан окуу деле жетпей жатат балагачы. Кантип аны мотивация кылабыз окуганга? Ал отличник болчу, азыр ударникке түштү дейт. Эски баалардын негизинде эле ударник болду дейт. Эми вообще троечникке түшөт дейт да. Мектеп ачылбаса дейт. И кечке уруш талаш дейт үйдө. Ошо окуу деп атып, биз эмне болобуз билбейм, батыраак ачылса экен деп ушинтип отурат. Неге ошундай болуп атат? Себеби бул ошо мугалимдин компетенциясы кайра эле, мугалимдин технологияны колдонгонду билбөөсү, студентти кызыктырып, мотивация берип, жакшылап, сабакка кызыгуусун онлайн кантип ага жетет? Офлайн деле ага жете албай аткан, буга чейин деле тем более онлайн жете албайт, мотивациясын, кызыгуусун кантип өстүрөт баланын. Кээ мына студенттерибиз Zoom'да ачып коюп эле уктап жатышат, же иштеп жүрүшөт бир жерлерде, официант болуп же бир нерсе. Ооба угатам деп коюпчу. Бул кандай? Биз уже мына 1 жыл болуп калды пандемия башталгандан. 1 жыл эмес, 5 жыл артка кеттик да бизчи. Канча артта калдык, өзү болбогон эле сапаты да начар болчу, билимибиз андан бетер түштү да. Ошо канткенде онлайн окутууну сапатын өнүктүрөбүз. Бул биринчиден ошол технологияларды алып келип Кыргызстанга кыргызчалаштырып же орусчалаштырып, аларды массаға баарына үйрөтүү мугалимдерге. Үйрөтүү, аны колдонгон деле эмес, ошо ар бир сабакка өзүнчө мамиле кылуу. Математика, кыргыз тилге, мекен таанууга, тарых өзүнчө платформаларды алып келип, мугалимди үйрөтүп, ошо методикаларды үйрөтүп, усулдарды интерактивдүү, бул кайтарым байланышты биринчи орунга коюу. Кайтарым байланыш. Окуучуга мисалы бир барактык эме жазса, сочинение, аны ар бирин жерин үтүр точкасына чейин редактировать этип, бул жери ката, эмне үчүн ката, аны түшүндүрүш керек да. Бизде жазуу көндүмдөрү такыр жок балдардын. Ал эми студенттердин 2 сүйлөмдү бириктирип жаза албайт. Жазуу көндүмдөрү, сүйлөө көндүмдөрү аларда жок, ал так илимдер мындай эле турсун. Ошон үчүн биз платформаларды алып келип үйрөтүп, методикаларды үйрөтүп, анан сынчыл ой жүгүртүүнү ар бир сабакка интеграция кылып, анан кайтарым байланышты биринчи орунга коюп, студенттерге окуучулар мындай жекече траекториясын билим алуунун аракет кылып, мугалимди эле күтүп отура бербестен, өзү изденип, өзү аракет кылып, мугалим жөн эле ментор, жол көрсөтүүчү. Ал өзүнүн билим алуу эмесин түзүп алыш керек. Персональный жеке траекториясын түзүп, ошон менен кетиш керек. Азыр Википедия бар, башкалар бар, баягы роботтор бар, ошолордун жардамы менен эле билимди
бир эле алуу эмес, мындай бир нерсени бир transferring knowledge деп коет го, жана билим берүүнү мугалим билгенин өткөрүп берүү эмес, аны мугалимди аны Википедиядан деле алып аласың, Азыр что такое там бир нерсе десе, аны жазсаң жөн эле айтып берет робот сага. Аны эмес, азыр башкача. Азыр студент өзү креативдүү ой жүгүртүп, өзү сынчыл ой жүгүртүп, өзүнүн бир жаңы нерсесин ойлоп табуу, проектке негизделген билим берүү, например, жасап көрүү, колу менен жасап көрүп үйрөнүү, угуу менен эле эмес. Ушундай нерселерди, компетенциялар өзгөрүп атат, ошону өзгөртүш керек да. Мисалы, роботтошуу болуп атат, автоматташуу болуп атат. Азыркы биз берген билим кереги жок болуп калат. 10 жылдан кийин башка профессиялар чыгат. Биздин ишти роботтор алып калат. А биз роботтор жасай албаган soft skills деп коет да, жумшак көндүмдөр. Soft skillsти үйрөтүшүбүз керек. А soft skillsке эмнелер керек? Жумшак көндүмдөргө. Ал эмоционалдык интеллект, ал адамдар менен мамиле курууну билиш керек. Топтун ичинде иштей билүүнү билиш керек. Лидерлик сапаттары болуш керек. Креативдүү ой жүгүртүү сапаттары болуш керек. Ошондо гана ал soft skills, ошолорду биз бере алсак, анан ал өнүгөт. Болбосо мындай IQ, мисалы азыр IQ-ну ал робот бизге караганда жакшы кылат, математиканы, формуланы жакшы кылат. Адамдар soft skillsти үйрөнүш керек да, ошого карата азыр өзгөрүү болуп атат дүйнө жүзүндө. Анан биз китеп чыгарып атабыз, пособие, онлайн окутуу платформалары, ресурстары, технологиялары деп китебибиз даяр болуп калды. Бир 2 жуманын ичинде чыгат. Ал китепти кыргызча жаздык. Андай китеп даже орусча жок. Биз Zoom болобу, Jitsi болобу, Perdeck, Google Classroom баарын киргиздик. Жана онлайн окутуу маданияты, онлайн баарлашуу маданияты, санарип баарлашуу маданияты, жана онлайн окутууда коопсуздук, безопасность, кибербезопасность. Ошолорду да киргиздик ичине. Ал китеп чыгат, андан кийинки китебибиз онлайн окутуу методикасы, усулдары ошол болуп чыгат. Ушундай колдонмо китептерди, пособияларды чыгарып, бүт мугалимдерге берип, кыргызча колуна мына деп аны окутуп, үйрөтүп, аны студенттер менен да өзүнчө иш алып барыш керек. Студенттер мугалимди эле күтүп, пассивдүү үйрөнүү эмес, активдүү үйрөнүү. Анын мотивациясын жогорулап, өзүн өзү персоналдык траекториясын түзгөнгө багыт көрсөтүү болот. Ошондо гана биз онлайн окутууну эмелеп алабыз да. Азыр эч ким эчтеке кылбай эле турат бул эмеде. Эртең ачылат мектеп, анан ошо менен бүтөт деген сыяктуу. Ушинтип эле жүрүшөт. Ачылат, мына 14-тө ачылат экен деп атышат. Бирок ачылбайт го, вакцина чыкмай сайын. Ачылганда деле булар колдонула берет. Ооба, ачылганда деле бул колдонулат да. Анысы бул эмеде жашоодо деле өзгөрүп, элдер өзү түшүнүп калышты да. Азыр абдан көп жаштар ошо мисалы үчүн IT боюнча билим алууга кызыгышып, анан алар Кыргызстанда эмес, чет өлкөдөгү кыргызстандыктар менен байланышып, IT боюнча сабак алып атышат. Анан ошол менен акча таап атышат, жумуш таап атышат да. Биз бир жагынан мындай билим берүү тармагынан кирип атканыбыз менен коом өзү деле буга кирип атат да. Анан бул эч убакта бул токтоп калып, пандемия бүткөндөн кийин токтоп калбайсың деген уланат. Анан дагы бир нерсени айтып коюш керек. Мына ата энелердин ролун азыр Ира жакшы айтып кетти го. Бизде көнүп калган да салттуу сабак берүүдө мугалим сабак берет дейт, ата эне иши жок да. Азыр болсо мугалимди, окуучуну, ата энени бир жерге койду да, силер чогуу иштегиле депчи бул ситуациячы. Чогуу иштесе анан бир нерсе чыгат экен да. Анан ата эне балдары менен урушуп, ушу пандемия учурунда үй бүлөдө зомбулук күчөп кетти, балдарды сабап атышат, тилдеп атышат деп атканда ошону биз ошол эмени жоготуп алдык да, ошону балдар менен иштегенди билбей калдык. Жоготуп алдыкпы, билбейм. Же бурбай койдукпу, мугалимге түртүп эле баламычы. Анан ошондо дагы үйрөткөндө дагы мугалимдер мен билем, анан мен берем ушул билимди, аты окуучу ким эле алып алат дебестен ошол өз алдынча изденүү, өз алдынча билим алуусун үйрөтүү. Ушул негизги кандайсы басым боло турган нерсе болуш керек. Мукарам эже, сиз жогоруда дагы айтып кеттиңиз, баягы окуу куралдары боюнчачы. Ошого да токтолгум келет. Мисалы, дипломдук иш жазууда болобу, же болбосо кандидаттык диссертация жазууда аябай бир чоң стресске кабылат да адамдарчы. Өзбекче Кыргызстандагы адамдар аябай чоң стресске кабылат да. Каяктан алам маалыматты, эмне кылам деген бир маселе жаралат. Ооба, бул аябай чоң маселе экен. Муну дагы ошо онлайн университет ачылганда байкадык, анткени деген жана изилдөө усулдары менен сабак берип баштаганда бизде талаптар чоң экен да. Мисалы үчүн
илимий иш жактайм десе убакта деген толтура талап эл аралык индекстүү журналдарга макала жазабаш керек экен, чет элден чыгыш керек экен. Анан жөн эле биздин илгерки эле мына Кыргызстандын ичинде эле вестниктерге жарыялап ошол жарабайт экен. Сиз айткандай студенттер эле эмес, илимпоздор да стресс болуштур. Алар айтат, ал деген аябай кымбат экен, $500, $600 төлөшүбүз керек экен, Скопскага макала чыгарам десек, биз кантебиз дейт да, чындыгында андай эмес деген бекер жарыялайт да. Болгону эле ошолордун талабына ылайыктуу макала болуш керек да. Ошол жагынан атайын ошо эл аралык индекстүү журналдарга макала жарыялоо деп үйрөнөр. 80-90 мугалим катышат да мектептен элечи. Андан кийин сиз айтып аткан студенттер, магистранттардын проблемасы экен, жанагы илимий ишти кантип жазабыз деп билбейт экен кантип жазганын. Илимий ишти жаздыңыз деген ар бир жерден эле адабияттарды алып, кесип алып, баарын топтоп анан иш жаздым дейт экен да. Чындыгында ошо илимий ишти жазуунун өзү структурасы, ошону оформить эткендин талаптары, же болбосо илимий иш бул деген бир жаралыкты алып келүү, буга чейинки болуп аткан талкуулоого илимий кошуу, аны же толуктоо, же болбосо бир жаңы ойду алып келүү деген сыяктуу нерселерди үйрөткөндө жөн эле ресурстар менен иштеп эле адабиятта алардын баарын бириктирип үйрөтүп коюп эле айтып берсек, ошол илимий иш деген сыяктуу түшүнүктүү болуп тур да. Ошону өзгөрткөнгө аракет кылып, ошол илимий изилдөө боюнча курстарды уюштурдук. Анан кызыгып айтып атам го, илимий даражасы барлар деле катышат. Менторствону айтып койсок болот. Менторлук деп биз жаңы бир курс ачтык. Илимий ишти жетектөө менторлугу. Бул ошо аспиранттар, дипломниктер, дипломный жазып аткан акыркы курстун студенттери катышып атат. Ошо менторлук аркылуу илимий изилдөөнү кантип жүргүзүш керек, дипломдук ишти кантип жазыш керек, аны кантип маалыматты топтоп, анализдеп, анын негизинде кантип жазып чыгыш керек, ошо талаптарга жол берген, плагиат кылбастан. Бизде эң негизги көйгөй бул плагиат. Плагиатка көчүрүп алуу, академиялык чынчылдык деген. Ошол баары эле даяр дипломдук иштерди көчүрүп алышат, эми Москвадан же Россиядан же даяр интернеттен алып эле которуп коюшат же. Бул чоң көйгөй маселе экен да бизде. Ошон үчүн билим өнүкпөй жатыптыр да бизде. Ошо плагиат маселесин чечиш үчүн ага илимий изилдөө методдорун үйрөтүш керек. Маалыматты кантип топтоп, кантип анализдеп, ошо билимге, ошол тармакка кантип жаңылык киргизиш керек. Ошону үйрөтпөгөндүктөн, мисалы бир мугалимдин 10-15 диплому бар экен. Ал кантип окуп чыгат анын баарын? Сапатка кетет. Ал деген бир жылда бир жолу дагы ошо дипломдук жетекчисин көрбөгөн студенттерден экен. Чоң аттуу баштуу университеттин эле студенттери бизге кайрылат, мен илимий жетекчимди көрө элекмин, жазсам көтөрбөйт дейт. Ал кантип анан диплом жазып чыгат? Ал деген бир жумада 3-4 саат аны менен отуруп иштеш керек. Аны редакциялап, ага багыт көрсөтүш керек. Ал ошентип бизде эптеп-септеп дипломдорду жактап чыгып атышат. Бир эле бакалавриат эмес, аспирантура эмес, илимий даражаларын, кандидаттык даражаларын алганда дагы ошо илимий изилдөө методдорун билбей жатышат. Анткени жок экен. Изилдөө усулдары кээ бир эле мугалим университеттерде бар экен, Москва экен, дагы бир университетте бар экен. Анан ошо диплом жазаардын алдында изилдөө усулдары деген сыяктуу билбейт. Анткени алар билбей сана кантип жазат, кантип сана талап кылышыбыз керек. Ооба биз жашоодо көрүп эле жүрбөйбүзбү, керек болсо бирөөнү заказ кылып деле, буйртма кылып деле жаздырып коюшат да. Азыр биз аябай көп нерсени талкууладык, бирок биздин көрөрмандарыбызда сөзсүз суроолор жаралат да. Сиздерди кайдан тапса болот, кантип байланышса болот сиздердин сабактарды алыш үчүн? Биздин Facebook баракчабыз бар, Online University деп англисче жазылат, латын калкасы менен. Facebookка чыгарып турабыз, анын сыртында WhatsApp номерибиз бар, 0700 093 097. Ушул номерге жазышса, биз WhatsApp группабыз, Telegram группабыз бар. Ошол жака кошуп коебуз дагы бүт кулактандырууларды, курстар тууралуу, вебинарлар тууралуу, китептерибиз, пособиелерибиз тууралуу бүт маалыматты ошол жака чыгарып турабыз. Instagram каналыбыз дагы бар, Online University деп англисче жазылат. Ошол курстарыбыз азыр 12 курсубуз жүрүп жатат. Мугалимдерге юридикалык сабаттуулук, финансылык сабаттуулук деген курстарыбыз, SMM журналисттерге бул сабактарыбыз мугалимдерге эле эмес, башка дагы калуучуларга, ал эми мугалимдерге ошо Universality деген курсубуз ачылды. Польшанын иштеп чыккан акысыз платформасы, онлайн сабак берүү боюнча Moodle системасы. Ал 15 декабрда башталат.
Анан видео сабак даярдоо курсубуз бар. Ал видеону нөлдөн баштап кантип монтаждайт, кантип аны YouTubeга чыгарат, үндү кантип кошот, айрым кантип кыркат, ушунун баарын үйрөткөн 3 жумалык сабагыбыз бар. Онлайн видео сабак даярдоо курсубуз 15-декабрь башталат. Көзлөр Пердек дагы Тек мугалим 15-нде башталат. Ошол катышса болот. Биздин эшигибиз ачык, курстарыбыздын баары эле ошол боюнча 700 сомдон эле ошол 36 сааттык, 72 сааттык курстар сертификат берилет. Квалификацияга жарайт. Ошол катышыңыздар, келиңиздер, коллегаларыңыздарды, кесиптештериңиздерди чакырыңыздар. Биз ар дайым эшигибиз ачык. Сиздер менен билимибизди, тажрыйбабызды бөлүшкөнгө дайым даярбыз. Кайра кайталап кетсем, WhatsApp номерибиз 0200 093 097. Бекер курстар дагы бар. Зомбулуксуз мамиле куруу, бул акысыз. Вебинарлар, талкууларыбыз өтүп турат айнада. Чоң рахмат. Элир эже, Мукаррам эже, ошо аябай 1 саатка чукул убакытта биз билим берүү тармагындагы көйгөйлөрдү дагы жаңы түзүлүп жаткан программалар жөнүндө дагы көп нерсени сөз кылдык. Убакыт бөлүп келгениңиздер үчүн сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Жамааттык медиасынын түз эфирлери иш күндөрү түшкү саат 1-де Facebook аркылуу дагы көрө аласыздар, урматтуу көрөрмандар. Ошондой эле YouTube каналындагы Жамааттык медиа каналынан, Кыргыз медиа чекиткечи сайтынан дагы эле чергесиндеги акыркы жаңылыктар менен тааныша аласыздар. Бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз.